Кыргыз элим, ассалам алейкум рахматуллахи баракатух. Мен Кыргызстандын жараны Илимбек Исраилов. Бүгүн базар күнү, ошо гейлер, НПОлорго каршы келдим эле, эч ким жок. Биздин туубуз. Эркин өлкөдө жашап атамбы, көзүм тирүүбү, олордун Кыргызстанга келип ушул жерге турганына мен жол бербейм. Жана мага окшогон кыргызстандыктар буга чейин өздөрүнүн талаптарын айтып, өздөрүнүн позицияларын айтып келгендер бир эле мен эмес. Бүгүн аба ырайына байланыштуу бир эле мен келдим. Урматтуу кыргыз элим, кыжалат болбой, үйүңүздөрдө беймарал болуп тура бериңиздер. Манас атабыздын урпактары, биз көзүбүз тирүүбү, андай сырткы күчтөргө, үчүнчү күчтөргө жол бербейбиз. Азаттык жабылсын. Гейлер, лесбиянкаларга Кыргызстанда орун жок. Буну мен расмий түрдө билдирип айта аламын. Кудай берген Манас атабыздан калган күчүбүз бар, духубуз бар, эркибиз бар. Эркин жашоодо жашап атабызбы? Тынч, эсен аман көңүлүңүздөрдү ток кылып отура бериңиздер. Кыргызстан без азаттык, Кыргызстан без НПО. Кесиптешиңиздер, Али Токтакунов келиши мүмкүнбү бүгүн? Потом продолжит интервью. Мадина дает слово продолжить. Кесиптешиңиздер, Али Токтакунов келиши мүмкүнбү? Элге мына коомчулукка резонанс иштерди, э? Мен билүү үчүн жооп бере албайм. Жок. Билбейм. Билбейсиздерби?